Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, Умар Кейдж YouTube каналынын катталуучулары жана көрүүчүлөрү. Машаллах, туугандар, Акбура деген чемпион кочкордун бел баласы, прямой баласы сатууга коюлуп жатат, туугандар. Акбура кочкорду билесиздер, туугандар. Ошто, Жалал Абадта чемпион болуп жүргөн кочкор, метр 10 чыккан кочкор эле. Азыр Казакстанга барып, Казакстанда дагы чемпион болуп жүрөт. Өтө мыкты кочкордун прямой баласы сатууга чыгып атат. Көпчүлүгү ушул убагында Акбуранын козуларынан дагы издеп сатабы экен деп жүргөн эле. Мынакей, Бакыт ака өзүнө тандап алып калгандардан бирөөсүнү бүгүнкү күндө койго коюп, пайдаланып, мына азыр төрт тишке чыккан кочкорун сатууга чыгарып атат. Бул кочкор тууралуу ээси берген маалыматы боюнча маалыматтарын берели. Бул чыгарылыш Ош шаары, Төлөйкөн айылынан, Бакыт аканын, ошол Акбуранын ээсинин өзүнүн короосунан чыккан мына ушул Акбуранын баласы сатууга чыгып атат. Бул узун, субагай, бою метр 5ке жакындап калыптыр, бунуку дагы метр плюс дейт. Өтө сыпаты зор дейт, козуну жакшы берет дейт. Азыр төрт тиш болуш керек экен эле, төрт тиш менен алты тиштерин чогуу жарыптыр, туугандар. Негизинен төрт тишке эсептеле турган кочкор дейт. Веси, жоон жолпулугу, сөөк саагы аябай жакшы дейт. Бул кочкордун энеси 90дон жогору, 95ке жакын кой дейт. Атасы метр 10го, метр 10, метр 9 чыгып жүргөн кочкор эле. Аны билесиздер, эгерде выставкалардан көрүп жүргөн болсоңуздар. Бул кочкорго коюлуп аткан баа дагы жеңил эле, жакшы эле баа коюп атат. 150 000 сом айтылышы, кеми болот, сүйлөшөбүз, доставка Кыргызстан бою уюштуруп беребиз деп айтып жатат. Мен эми колдон келишинче тартып жөнөттүм дейт. Дагы кызыккандар болсо байланышса, кудай кааласа, личкасына тартып жөнөтөбүз же болбосо жакшы кызыккан болсо, келип живой эле көрсүн дейт. Кудай кааласа, кочкор алдынан өтө жакшы кочкор дейт, туугандар. Чындыгында жанынан барып көргөнгө жетпейт, жанынан келип көрүңүздөр. Жакшы кочкордун канын кууп, мына ушул кочкордон жакшы урук алып калам дегендер боло турган болсо, Бакыт мырзага байланышыңыздар. Телефон номурларын, WhatsAppтарын жазып койдук. Байланышсаңыздар, сиздерге WhatsAppка дагы видеолорун жөнөтөт, кааласаңыздар, видео вызовдон көрсөтөт же болбосо ушул Ошко келип, Төлөйкөнгө келип көрүп кетсеңиздер да болот. Чалыңыздар, байланышыңыздар, мына ушул кочкорду соодалашып сатып алыңыздар.